Туугандар, Байгелдиге ушундай үй салып бергенбиз. Азыр бир сыйра обзор кылып көргөзүп коеюн. Байке срочный кышташ керек, үй салып бергиле дегенден үй салып бергенбиз. Кыштап чыкты, бир да көмүр, эчтеке жаккан жок. Мынакей, бир сыйра бул жак беттин сырткы немесине берге уланат, ошон үчүн обшивка боло элек. Быйыл дагы бир комната кошот да бери жагына. Пока могуну салып бер деп айткандан ушуну салып бергенбиз. Мынакей, туугандар, террасасы менен. Квадрат метр под ПСО 25 000 сом болот. Под ПСОго эмнелер кирет десеңер, фундаментный часть, сырткы фасад, терезе пятикамерный, пластиковый, российский профиль менен, ичинин электромонтаж, гипсокартон, стяжкасын утеплять этип беребиз, мындай водосточный системаларын, карнистерин полный жаап беребиз да. Ичинде только евроремонт эле кылат и могу фундаменттин обшивкасы кирбейт бул суммага. Ошол азыр уже клиенттер келип, үйдү көрүп, бул кардардан отзыв алып турушат. Ошол, бир туугандар, заказ бериңиздер. Жамаат курулуш ар дайым кызматка даяр.